Урматтуу мусулман бир тууган, Рамазан айы келатат. Дубаларыңды жазып кой. Мисалы, мен биринчи күн, биринчи 10 күндүктө могуну сураймын, экинчи 10 күндүктө муну сурайм, үчүнчү 10 күндүктө муну сурайм. Даярдаса болобу? План кыласың го. Быйыл, кудай кааласа дейт, пайгамбар жашына киргенде юбилей өткөзөм дейт. Пайгамбар жашына келгенде ичимдик таштайм дейт. Канча жашысың? 63 дейт. 63, пайгамбардын өлгөн жылы. Ал сен өлгөндө таштайсың анда. Тилекке каршы, кээ бир аксакалдарга эме да, эми пайгамбар жашыга киргенден экен да, устаз дейт, анан таштайбыз, анан даватка чыгам, башка кылам дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, бир падыша айтса: «Келерки жума муктаждыктарыңды тактап кел, эмне кажетиң болсо де, бир жума уктабай жазасың». Биринчи эмне эле? Баламды жумушка орнотоюн. Аллах табарака ва таала сага айтып атат: «Удууни астажиб лакум», дуа кылгыла, дуаңарга жооп берем дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, Алланын эшиги дайыма ачык. Аны бир жылда бир сени кабыл албайт же бир саатта эмес, дайыма, ортомчу да керек эмес.